куанычты күн болуп атат. Себеби архив, Каракол шаардык архиви 1978 жылы түзүлгөндөн бери ушул өзүбүздүн мекенине де жете албай жүргөнбүз. Почти көп жылдар өттү. Ар кайсы мекемелерде как квартиран катары жашап, ошолордун комнаталарында документтерибизди колубуздун келишинче сактап ушул күнгө жеттик. Кудай буйурса, быйыл жылдын башында ушул Каракол шаардык мэриясы менен Каракол шаардык кеңешинин кеңештин депутаттарынын колдоосу менен ушул имарат бизге бөлүнүп берип, анан акча каражаты бөлүнүп берип, ушул 6-7 айдын ичинде баарын ремонттон өткөрүп, толук көчүп келип, ишибизди баштап атабыз. Бизде 186 фонд, 18626 документ сакталат. Документтер 1962 жылдан 2019 жылга чейин документтер. Бул жерде документтердин составы мекеме ишканаларда иштеген жарандардын эмгек акылары жана жумушка кирген чыккандыгы жөнүндө буйруктары, андан тышкары окугандыгы тууралуу справкаларды беребиз жарандарга. Анан пенсия курагына келгенде бизден келип алышып, анан өткөрүшөт.